Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин түптөлүү башаты өткөн 100 жылдыктын 30-жылдарына туура келет. Ошол жылдардагы толкундуу саясий окуяларга карабастан, Жусуп Абдрахманов тарабынан жаш республиканын айыл чарбасын өнүктүрүүгө жана анын калыптанышына чоң маани берилген. Айыл чарба малдарынын саны кескин кыскарып, дыйкан чарбалардын өзүнүн керектөөлөрүн араң камсыз кыла алган көйгөйдөн чыгуунун бирден бир жолу болуп, айыл чарба өндүрүшүнө байланышкан, илимге негизделген комплекстүү милдеттерди чечүү эсептелген жана ал билимдүү адистерге муктаждыкты жараткан. Бул жогорку билимдүү адистерди даярдоо үчүн биринчи зооветеринардык институту уюштурулган. Тоют өндүрүү боюнча агроном адистерди даярдоо үчүн 1938-жылы агрономиялык факультети ачылган. Ушул эле жылы зооветеринардык институту Кыргыз айыл чарба институту деп аталган. Республикада эл чарбасын үзгүлтүксүз өнүктүрүү, жаңы адистерди, инженер гидромелиораторлорду, айыл чарбасынын механизаторлорун даярдоону талап кылган. Ушуга байланыштуу 1949-жылы гидромелиоративдик факультет ачылган. 1952-жылы айыл чарбасын механизациялаштыруу факультети түзүлгөн. Агро өнөр жай комплексин интенсивдүү өнүктүрүү айыл чарбасын натыйжалуу өстүрүүнүн экономикалык жолдорун, мамилелерин чечүүнү шарттады. Ошентип, айыл чарба өндүрүшүндө экономисттерди даярдоо зарылдыгы жаралып, 1970-жылы ачылган экономикалык факультет бүтүрүүчүлөрүн чыгара баштады. Бир кылымга жакын убакыт ичинде университет сыймыктуу жолду басып өттү. Агро өнөр жай комплекси үчүн 60 миңден ашуун жогорку квалификациялуу адистер даярдалды. Алардын катарында дүйнөгө аты чыккан эл жазуучусу, Лениндик жана мамлекеттик сыйлыктардын лауреаты, академик, зоотехния факультетинин 1953-жылкы бүтүрүүчүсү Чыңгыз Айтматов бар. Өнүгүүнүн жаңы этабы 2011-жылы Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын корреспондент мүчөсү, Кыргыз Республикасынын илим жана техника жаатындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, ветеринария илимдеринин доктору, профессор Нургазиев жетектегенден башталды. Университетте бүгүнкү күндө өлкөнүн агрардык секторуна жогорку квалификациялуу адистерди сапаттуу даярдоо үчүн баардык шарттар түзүлдү. Замандын талабына ылайык лабораториялар ишке кирип, аудиториялар, кабинеттер заманбап окуу методикалык жабдыктар, компьютердик технологиялар менен толук жабдылды. Кытай айыл чарба академиясы менен болгон келишимдин негизинде суунун жана топурактын касиетин анализдөөчү кыргыз кытай лабораториясы жигердүү иштеп жатат. Университеттин базасында инновациялык агрардык технопаркты куруу боюнча долбоор иштелип сунушталды. ЖАЙКА долбоору эл аралык кызматташтык Япония агентствосу аркылуу Кыргыз Республикасынын органикалык дыйканчылыкты жайылтуу долбоорунун алкагында Беларусь жана кичине габариттүү тракторлор алынды. Сүттүн гигиенасынын технологиясын жакшыртуу боюнча кызматташууга кол коюлду. Билим берүү, илимий жана инновациялык борборунун базасында моделдик ферма түзүлдү. Кристенсен фондусу тарабынан көчмөндөр маданиятынын музейи уюштурулду. ОБСЕ жана Акмена коомдук бирикмелердин колдоосу менен суу музейи ачылып, ийгиликтүү иштөөдө. Азыркы мезгилде университеттин курамында алты факультет: агрономия жана токой чарба факультети, инженердик техникалык факультети, Гидромелиорация, экология жана жерге жайгаштыруу факультети, ветеринардык медицина жана биотехнология факультети, айыл чарба азыктарын кайра иштетүүнүн технологиясы факультети, экономика жана маалыматтык системалар факультети, эл аралык кызматташуу жана аралыктан билим берүү институту түзүшөт. Жалпы университетте 5000ден ашык студенттер билим алышат. Студенттерге 300гө жакын профессор окутуучулар жамааты, алардын ичинен Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын эки корреспондент мүчөсү, 40 илимдин докторлору, 140 илимдин кандидаттары жана 13 Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө жана Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмерлер, 78 билим берүүнүн, 45 айыл чарбасынын мыктылары билим беришет. Кыргыз улуттук агрардык университетинин курамында беш окуу имараты, эки студенттик жатакана, төрт илимий изилдөө институту, эки тажрыйба чарбасы, студенттик медициналык пункт, универсалдуу жана оюн үчүн адистештирилген спорт комплекси, футбол стадиону бар. Кыргыз улуттук агрардык университетинде даярдалган адистер агрардык багыттагы тармактарда, айыл чарба мекемелеринде, фермердик чарбаларда, агрофирмаларда, айыл чарба кооперативтеринде, акционердик коомдордо жана башка багыттарда жумуш менен камсыз болушат. Университетте билим берүү, илимий изилдөө жана тарбия иштерин жүргүзүү үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Бүгүн университетте 48 лицензияланган билим берүү программасы ишке кирген. Бакалавриат жана специалитет боюнча негизги даярдалуучу багыттар бул: агрономия, токой иштери жана ландшафттык курулуш, ветеринария, биотехнология, агроинженерия, транспорттук процесстердин технологиясы, кесиптик окутуу, электр энергетикасы жана электр техникасы, айыл чарба азыктарын өндүрүү жана кайра иштетүүнүн технологиясы, зоотехния, стандартташтыруу, сапатын башкаруу жана метрология, балык чарбасы, экология жана жаратылышты пайдалануу, курулуш, жаратылышты жайгаштыруу жана суу колдонуу, жерге жайгаштыруу жана кадастрлер, геодезия жана аралыктан байкаштыруу, экономика, менеджмент, колдонмо информатика. Бакалавр дипломун алуу менен бирге ошол адистиктер боюнча магистратураны улантууга мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Өзгөчө белгилей кетсек, АКУИН эл аралык аккредитациялык комиссиясы тарабынан агрардык менеджмент магистрдик программасы 2016-жылы эл аралык аккредитациядан өтүп, ал программанын деңгээлин жогорулата алды жана магистрант бүтүрүүчүлөрдүн андан аркы Кыргызстанда, ошондой эле чет өлкөлөрдө жумушка орношуусуна шарт түзө алды. Бүгүнкү маалыматтык технологиялар өнүккөн заманда чет тилдерин билүү жана чет өлкөлөргө практикаларга, окууларга жана стажировкаларга баруусуз элестетүү мүмкүн эмес. Дал ошол себептен эл аралык долбоорлордун жана кызматташуулардын борборуна айланган биздин Кыргыз улуттук агрардык университетинде мүмкүнчүлүктөр кенен жана ал үчүн шарттар түзүлгөн. Бул багытта биринчи курстан төртүнчү курска чейин кошумча англис, немис жана кытай чет тилдерин үйрөтүү курстары каралган жана шарттар түзүлгөн. Университеттин бүгүнкү күндөгү стабилдүүлүгүн жана ийгилигин жаратууда өзүнүн күчүн аябай эмгектенген профессор окутуучулары менен кызматкерлердин орду чоң. Алардан окуп үйрөнүп билим алган миңдеген улан кыздар өлкөнүн экономикасынын эң негизги бөлүгү болгон айыл чарба тармагынын алдыңкы адистери жана негизги кыймылдаткыч күчү болуп эсептелишет. Буга мисал болуп бул окуу жайды бүтүргөн урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков, урматтуу премьер министрибиз Мухаммедкалый Дүйшекеевич Абылгазиев жана көптөгөн министрлер менен депутаттарды айтсак болот. Канат берип кайкытып, алып учат алыс билимиң. Ошентип, Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университети бүгүнкү күндө өлкөнүн агрардык секторуна жогорку квалификациялуу адистерди сапаттуу даярдоонун жалгыз жана биринчи флагманы болуп кала берет.